базар болот бар. Биз баян сүйлөшкөнбүз. Бир чечим чыгарганбыз. Экинчиден базар көчүш керек деп. Сел жүрдү, кырсык болду, туурабы? Кооптуу жерде базар, коопсуз жерге көчүрөлү дедик. Бул жерде бирок биз айткан өзүбүздүн жерибизге, муниципалдын жерге, биздин мэрия караштуу жерге көчүрөбүз дегенбиз. Биз бирөөнүн жеке менчик жерине көчүрө албайбыз. Ал ээси менен өзүңөр сүйлөшөсүңөр. Бирок биз Көкүмбийде СМТУ жактагы жерди силерге сунуштаганбыз. Биринчи. Ал жерде турабы, ал жерде ыңгайсыз деп атасыңар. Биз жок, биз караштырып атабыз да, караштырдык, бир эки вариант бар экен. Анан кечөөнүн дагы бир вариантка келдик. Бул жерде мегаполис бар го. Мегаполис маңдайында 7 гектар жер бар. Биздин эмне мэрия ФПС кара жаңы эле өттү АТР менен. Ошол жерге биз бир айдын ичинде, бир ай, бир жарым айдын ичинде барын даярдап, стоянкасы менен парковкасы менен силерге жайды да базарды даярдап беребиз. Эки айдын ичинде ошол жерге буюрса көчүп барабыз. Ошол жерге. Ал жер угуп койгула. Мына укпайсыңарбы? Биз мына жок. Бул жер жакшы жер. Баарына жагат, эми 100% жакпайт, бирок биздин жер ал жерде. Туура түшүнгүлө. Башка жерибиз жок болуп атат. Ушул жерге көчөлү, эки айдын ичинде, бир айдын ичинде биз жолдору да бар, жолдорун асфальттап жасап беребиз. Базардын ичин бүт шарт түзүп беребиз, Кудай берсе баарын. Анан ошол жерге эки айдын ичинде шарт түзүп туруп, анан көчөбүз. Азыр иштей бергиле. Силерди эч ким кууган жок. Кууган жок. Кууган жок, кууган жок, иштей бергиле. İşte vergi. Bizim köprülerden barın kızıp kaldı. Köprü, ya ukula köprü деген анын бары алынат. Ал деген адам кандай кирет? Кандай кирет? Мурун мына бул деген илгери союз убагында ачылганда ал көпүрлөр жок болчу. Ар кимдин өзүнүн багажынын жанына ачылган, кафесинин жанына ачылган. Мен сизге айтып атам, ал укула, ал көпүрө баягы күнү сел жүргөндө ошо көпүрлөр үчүн болду. Көпүрө болбойт, мен сизге айтып атам. Жок. Жок, түшүнгүлө, мен сизге айттым го азыр. Жаңы жерди айтып атам, мегаполистин жанында. Ошол жерди таптым, дагы бир жер таптым. 2-3 вариант болчу. Ошол жерди даярдап беребиз. Базарды биз көчүрөбүз деген андай ой жок болчу. Кийин балким убакыт керек, 1 жыл, 2 жыл, 3 жыл, 4 жыл ошондой варианттар бар болчу. Иштейли деген. Но, жок, ал вариант болбойт. Азыр сел жок, сел жүрдү, кырсык болду. Жанагы агып кеткен келин көпүрөнүн үстүндө эмеде турган камокто туруп, камок менен кошо агып кетти көпүрөнүн үстүнөн. Ошон үчүн мен көпүрөнүн баарын алдырып атабыз. Бул жерде жок, бир көпүрө болбойт. Ой, бер жакта көпүрөнүн астында чоң көпүрө. Эми көпүрөнүн баарын бузуп болбойт. Эки айдын ичинде көчөсүңөр, ал көпүрөнүн кереги жок. Ошого чейин үйлөнү койуп болбойт, эми бузуп салдык, болбойт. Болбойт, туура ал көпүрө. Жок, укпайсыңарбы? Көпүрө болбойт деп атам, көпүрөнү. Жака мен көчүрөбүз деп атасыңар. Жаңы базарга көчкөндө сиз айтасыз, бекер беребиз, бекер. Бекер, анан кийин жок, бекер жетет. Жок, жок, өзүңөр мына өзүбүз өзүбүз коюп беребиз. Коюп беребиз, баарын жакшылыкка кылып беребиз. Заманбап болот. Жок, укпай биринчи угалы. Жок, укпайсыңар биринчи. Жок. Мынакей ошол жерге бекер барасыңар. Анан аренда боюнча, жанагы салык боюнча баары жеңилдетилет. Баары шарт түзүлүп берет, коркпол. Анан кийин дагы бири жаңылык дагы. Ошол жерде мына азыр Ош шаар жок, аны кредит баарын биз жардам беребиз. Жанагы Ош шаарында мына бир жума мурун, 4-5 күн мурун мамлекеттик ипотека куруш башталды. 1.5 жылда бүтөт. Туурабы? Ошол жерде мына дагы жерлерди салып баштады мына Ош шаарына ипотекалык. Ошол жерден баарыңарга кезекке турдула, жардам беребиз. 25 жылга жеңилдетилген ипотека менен. Аны да жардам, именно силерге ошол жака жардам беребиз базарга баргандарга. Алдабай эле мына мен алдабай эмес, мен качып кетпейм алдагандай. Ошол жерде мына өзүм айтып атам, бир айтылган жок. Мэр аке, бир эки адамды телефон менен сүйлөшүп, өзүңүздөн информация алып турсак мына силердин араңарда, мына силердин араңарда ондой киши мага чалат, такай сүйлөшөм. Дагы мына эки бирөөңөр бир эле такай. Бир эки киши менен такай сүйлөшүп, такай сүйлөшүп берип турсаңар, бүт өзүңүз жеп кирип турам. Бергиле. Бергиле. Эки, эки. Мындай болот, дагы
Оксанар, чоңуздар, бая тур. Оксанар. Ой, оқтырма. Оксанар дейм, да, оқтырма. Оксанар дейм, мына. Мына базарда азыр бул деген менчик эшким бул муниципальный болот. Мамлекеттик базар муниципальный болот. Бекер берилет барына. Бул мисалы тиги базардан. Жок, кая турса. Э, болот, кандай болот? Болот деп. Базар. Жок, мындай. Бекер болот, бекер болот. Я. Кандай базарлар? İskon getken yol var. Bir canında dört çantadan yol var. Al mı? Sizin ütü sıran. Buna el dili bayağı. Buna aklınızda duran ne istiyor? Biz o şunu söyleyelim. Emir, bütçe memnun. Buna el sıran o da bir yılda takıp koyduruyorsunuz. Hiç mümkünçülük yok. Çok, çok. Ben bu sınav ben daha ekmedim. Bu yerde sizlerle göçülük duran o emir. Тырсып болды, сел жүрді, ертен мысалы дағы. Ошон айтып отам. Не қарасам, сіз қайра ошол елді көчіріп жүрсіз. Азыр бұзуға мос бар. Айлы содан қойлы ғой. Ел өткенге, ел өткенге. Себебі азыр адам жүрмейді тастап отырады. Оқсаңар, азыр дағы селген дағы тырсып болса, не қыла? Мана мен жауап беремін, сен жауап бермейсің. Ағай, азыр келгенге болмайды. Болмайды, ел келмейді. Болады, ар жағына толтыра. Кирген болсо мен өзүм көрсөтпөйүн жок. Ол жака эч ким барып отурбайт. Ошончо пробканы аралап барбайт. Жапсаңыз төлөчөктү бир да ошол жылдырып берет. Уксаңар, укла. Биринчи келечекте көчөт. Алын жердин маселеси бар. Айканда эки ай суроп бердиңиздер, эки айга койбой, эки күндө курчуп туруптар. Базарда ошончо мындай болбоду. Эки күн биз тазалап бердик силерге, туурабы? Эки үч күн тазалап бердик. Жардам бердик. Укпайсың. Тазалап бердик, жабылды. Андан кийин могу көпүрлөрдү алыш керек болчу. Ошого кичине тынбайсыз болду. Болбойт, болбойт, туура. Мен илгери бул деген бул ар болбойт, көпүрө болбойт, көпүрө болбойт. Дагы айтам, болбойт ал, көпүрө болбойт. Иштей бергиле. Иштей бергиле. Жылдар эки жылда эмес жакында көрөсүңөр. Жакында эмес ака. Биз азыр уксаңар силер жок. Эл алсай сезондо. Сезондо отурат кирди деп ойлобайт адамдар. Көпүрөнү аларда мурунчуга толуп жатат дарактар турат. Ошолорду албайбы? Балким сел болбосуңар мындан кийин. 30-40 жылда болбогон. Балким болбосуңар мындан кийин. Хан, сиз каяктан билесиз болду? Мына, муну деле эртең кечөөн айттым. Эртең, балким бүгүн кечинде келиптилер. Ким билет? Тырсык айтып келбейтилер. Анан сиз отуруп. Жок, ошону айтыңыз. Анан кан 30 жылда келип эмне? Билбейм, билбейм. Балким ал жактан дагы көтөрүпсүз, дагы келет. Сен туура алчу. Уксаңыз, мына биз Кыргызстан менен дүйнөсүнө бүт каптап атат. Тетиң чөлдү каптап атат. Анан бул жерде кепилдик бере албайм мен. Биз эмер айтты да, 15 күндүн ичинде чыгып кеткиле базардагылар деди. Эртеңден баштап көпүрө баары алынат деди. Базардын баш аягы деди. Казылат деди. Базар курулат. Деги да, ушуну айткан туура болот атасы. Көпүрөнүн баары алынат. Силер соода кылып бергиле. Биз тиги. Бир минут туруп койгулачы. Азыр мына арагардан айтып атпайм. Жана биз менен такай байланышта болуш үчүн мына 10 кишини бериңиздер. Азыр барып сүйлөшөбүз. Данын алат күнү түнү мен менен связда болот. Жүрүп сүйлөшөлү алып ошо 10 кишини бөлүп бериңиздер. Кодо турсаңар айлып жакшылыктан сүйлөшөлүк, ошол жерден протокол түзөлүп, кол коелук, анан чыгалы. 20 киши бергиле, 20 киши арагардан. Бул сен жүргөндө силердин базар эмес эле, бул тети Акура дарыясы. Бүтөн өлкөнү Дангиден баштап границага, Өзбекстан границасына чейин бүт текшерип чыгабыз. Ошол жээктер ким алган, эмне болгон, кандай кеткен бар. Анан кийин базарда ошол Акбуранын башында кырсык болуп 4 адам каза болду. Силердин базардан көпүрөнүн үстүндө жанагы бутка эмес менен камы эмес менен контейнер менен бошо алып кетти. Көпүрөнүн үстүндө соодарлар бир келин, ал да каза болуп калды.
Ошол жерде сел келгенде биринчи көпүрөдөн баштап суу толуп кетет. Көпүрөдөн өтө албай базардын баарын каптады. Өзүңөр баары жакшы билесиңер. Ошол үчүн бул жерде мындан ары кооптуу жер эртең кырсык кайтып келбейт. Дагы кандай болот, эмне болот, азыр биз Кыргызстанда дүйнөсүндө баары сел жүрүп атат. Ушундай жаратылыштын кырсыктары бүт жерде болот. Ошол үчүн мен айтып коеюн. Базарды көчүрөлү деп баягы сүйлөштүк, чечтик, эки айдын ичинде көчүрөлү деп. Но бул жерде барып силерге же талаа таштап коюп же бир шарты жок жерге андай болбойт. Анан биз биринчи анткени биз жылдырганда өзүбүздүн жерибиз болуш керек, муниципалдык территория болуш керек. Анан бирөөнүн жеке менчик жерине кириш албайбыз, аралаша албайбыз. Анан ошол СМТда биздин баягы жер бар болчу. Ал жерде. Ошол жерде бир арендатор болчу, 10-15 жылдан бери арендалап деп жүргөн экен. Ошонун жанында биздин өзүбүздүн 3.5 гектар жерибиз бар болчу. Ошол 3.5 гектарга көчүрөлү десек, силердин өкүлдөр да барып келген, анан көпчүлүгү айтып атыптыр, ал жер жарабайт, барбайт дегенбү деп. Ал жер саздакка. Ушундай болуптур. Анан кийин дагы бир эки варианттар карап атканбыз. Шаарда кайсы жерде да ыңгайлуу биздин өзүбүзгө карашлуу жер бар дептир. Калган жер үлүштүк жерлер, жеке менчик жерлер экен. Анан бир эки күн мурун ошол жана мегаполис деген иш кабам кеткен жол барго, ошон маанайында бир 7 гектар мындай жер тилки бар экен. Сизде торговый строительный базарчик деп жатат. Маңдайында. Так маңдайында. Ошол маңдайында жолдун арты бетинде маңдайында. Азыр агентинде же ошол ошол так маңдайында 7 гектар жер бар экен бизге ВБСнин жери. Ошону чечтик, ошол жерди азыр иш кабына кеткен, бул жагынан чыкканда азыр базарга кире турган жол бар экен Курмандан жатканга чейин. Ошол жака чейин барат экен жол, оң жагында да чыгат экен. Шаардын 4 жеринен тең кирип чыкса болот экен. Ыңгайлуу жер экен. Ошол жерди чечтик. Мына бүгүнтөн баштап жумуш башталды ал жерде. Ошол жерде жолдордун баарын кеңейтип, эгерде кубушураак жер болсо, асфальттап, жакшынап оңдоп, ошол территорияны асфальттайбыз. Бүт шартын түзүп туруп, соода кылганга. Анан ал 1 ай болобу, 1.5 ай болобу, 2 айдын ичинде бүтүрүп туруп, анан чогуу ошол жака көчүп баратат. Шарты менен. Бул жерде силерди талаак алып барып, эми ага ушак ишенбегиле, бирөөнүн жеке менчик жерине киргизип атыптыр, анан бирок аренде берет, андай эмес. Муниципалдык мамлекеттик болот. Мына бекер берилет баарына орун. Ал жерден кийин аренда боюнча да маселе бар, турабы? Ал жагында сүйлөшөбүз. И жана налоговый жактан ар жагын сүйлөшөбүз. Эми ал жерден баарын бара бара ошол жерде чече берет. Но эң биринчи кезекте биз бекер беребиз. Бул муниципалдык базар болот, эч ким жеке менчикте жок. Шарттын баары идеалдуу эч качан шарт болбойт. Но абдан жакшы шарт түзүп беребиз силерге. И жанагы мен ипотечный боюнча айтып кетпедимби? Аны да сүйлөштүк. Бул жерде мына 3-4 күн мурун капсула коюлду. Курулуп баштады, 1.5 жылдын ичинде бүтөт ошол там. Азыр андан башка дагы башталат ипотечный үйлөр берди. 10 000 квартирага чейин берилет берди. Ошто курулуп баштады. Ошол жерде мына силерге ошол көчүп базарга баргандарга кезекке турасыңар, баары ачык болот базар ачына. Ошол жерден кезекке тургула 25 жылга ыңгайлуу шарт менен ал жагынан да жардам беребиз. Кудай берсе. Ал эми үйдө бир жолго бересиздер да, үй барларды алып алсак. Эми мындай шарттар бар, 20 мындай ал өзүнүн шарттары бар. Мындайлар да биз элдин атынан келдик. Элдин маселесин айталы деп. Анан өзүбүздүн маселебизди көтөрүп эле ал үйдү ким кээ берет ага берет деп отурбай, элдин пикирин четке эле ысылдашпайбызуксаңар мындай да. Мен азыр биздин мына позиция мэриянын позициясын айтып бердим. Эми силер айтып бериңер. Айткыла кандай эмне маселе? Эми элдин маселесин эми айткыла. Эл силердин эмне киргизди бияка? Биз 1.5 млн, 2 млн, 2.5 млн жер болчу. Товар алып кеткендер бар. Аларга 100 000 жардам эчтеке болбойт ака. Анан ал кредиттерди азыр мен мамлекеттик мунерге сиз жардам берген менен биз наркы базарга байрып көчөлү көчкөн менен эл азыр келечекти карап отурат. Эл барып пробка аяк башталды деп барбы чейин катя 1 жыл 1 жыл убакыт кетет эң минимум. Болсо ака 2 жыл 3 жылдап клиент үйрөтүш кыйын, себеби базарда отурган адам билет аны. Силер базарда азыр барып эле көчүрүп койсок эл кайра агылып барат деген түшүнүк эмес да ал. Келечекте максат 100% адам болсо 90% ашып бардык кредит.
барлы подряд. Алжирге келгенден бери ал жерди жылат деп айтып атышты. Бириси сотко берип мынтып атты. Биз анан ал жерде кетесиңер деп атышты. Биз ага чейин базар ичинен точка алганды сатып алдык. Мисалы, лично мен бир комнат үйүмү сатып, бача эмелер түштү го бутиктер. Ошолордон сатып алдым. А эми мынтып азыр сиздерге баргандарга мен суроо берип эмелсе, ал частный, сен өзүң эмеңи. А эмнеге ошол курулуп атканда сиздер ошого уруксат бердиңиздер? Мисалы, ошончо бутиктер түшүп кетти. А эми биз эми ошону каяктан алабыз мисалы? Эми да. Өзүңөр барып сатып алган адамдарга баргыларбыз. Сиз качан алдыңыз? Алгандан 1 жыл болду. 1 жыл болду. Мына эжеке жакшы сөйөм бер. Агуран ич тазаланбай калды. Ботко, ботко, мусор толду. Азыр эжеке. Ушул эле суроону мен дагы баягы ушундан биз кайсы күнү өткөрдүк? 4 күн, 3-4 күн, жума күнү. Жума күнү мен кабинетимде чогулуш өткөрдүк. Ошол жерде баягы керектүү соответствующий службалардын жетекчилери келди, аларга суроо бердик. Суроо бердик, Агурандын ичиндеги, дарыянын ичи кимиңерге караштуу десек, дарыянын ичи эч кимге караштуу. Вот, биз атыңыз. Мына эми утуру. Утуру. Атыңыз ким? Атыңыз ким ача? Сонунгүл. Сонунгүл. Жооп берип коёюн. Ушул эле суроону бердик. Биз айттык, водка айтып атат. Бизге караштуу эмес дейт, ичи. Бирок чекеси бизге караштуу деп атат. И баягы 50 метровый зона чуждени. Эмне үчүн чекесине кызгасыңар дагы ал жерде акча тапса болот. А ортосу караган киши жок. Ошонун негизинде бүгүнкү күндө бизде азыр кылмыш иши козголду. Ошо кылмыш иши козголуп, ошонун ичинде кылмышты иликтөө жүрүп атат. Анын жыйынтыгы менен жоопкерчилигине тартуулар тартылат. Анан кийин скорее всего түштөн кийин эми угуп турсаңыз, түштөн кийин, түштөн кийин экенде кылбай коёлу кандай. Мен силерден суранат элем, эжекелер, мындай да. Мына келдик, деди атанда бири бирибизди кыкырып бакырышып уккан жок. Ушул жерге келип азыр сүйлөшөлү деп атабыз. Суроо берип атасыңар, жооп берип атабыз. Биз суроо бергенде силер жооп бериңиздер. Ошон үчүн биз айтып атабыз. Азыр следствие болуп атат. Следствиянын негизинде жоопкерчиликке тартуучу адамдардын баары тартылат. Ал боюнча мына Камчыбек Кыдыршаевич өткөндө келгенде бизге да протокольный поручение берип кетти. Баарыбызга. Ошол жерде канча компетенттүү службалар бар болсо, баарыбыздын протокол негизинде жумушту аткарабыз. Эртең Камчыбек Кыдыршаевичке дагы, элге да, силерге да отчетун беребиз бул кылынган жумуштар боюнча. Мына бул биринчи маселе. Дагы кайсы сурооңуз бар эже? Анын ичинде ар кандай адамдар бар экен, аярдуу катындарлар, жалгыз бой үй энелер. Онун ичинде жаш балалуулар, көп көп үй бүлөлүүлөр дагы бар экен да. Ушундай нерсени эл баягы айтып жеткире албайатышат. Биз эми элдин негизги коркунучу муну болуп атат. Биз жаңы жерге барсак эле ушундай болуп иш кызып кетүүлөрүнөн тутузга туруп кетиш кыйын. Бир жерден экинчи жерге баргандан кийин. Ошол нерсени мына эл биздин пикирибизди эми кечээ мына пикирибизди туура түшүнүп эл ушу мына бийлик жетекчилери туура түшүнүп ушунун ичинде суроомузду артып берсе анан кийин биз баягы жеңилдеп алсак деп. Байке, атыңыз ким? Асылбек. Асылбек экен. Мындай да. Азыр мисалы үчүн силер айтып атасыңар да. Дагы калтырып коелу, туруп берсе. Эл суранып атпайбыз. Эл суранып атат деп атасыңар. А эртең кокус 2-3 күндүн ичинде дагы сел келип, дагы бир 5-6 киши алып агып кетсе ага ким жооп берет? Сиз жооп бересиз. Токтотуңуз эми ушулар мен айтам. Ал боюнча да жооп берет. Мына силер боюнча дагы азыр элдерге ушундай буга чейин эле мындай суроолор болду. Биз эми бул аварийный состояние дагы силер айтып келбейт экен, дагы келсе кандай кылабыз дегенди эл айтып атат. Жанагыл мамлекет беребиз деген 100 000 сомго биз ыраазы болобуз да, ошого жана силердин уровеңине дандал кылып берсе болобу деген сунуш болуп атат. Себеби эл эрге да баруу атасың. Же баягы ашып кетпесин. Өзүнө урат аны. Анан азыр мына да азыр айтып өтөйүн. Эми жанагы мен азыр 3-4 себеп айтып атмынбы? Биринчи кредит, подряд товар жана жеке жашоочулардын жеке киреше булагы деп. Төртүнчү маселе ушул жерде базарда соода алгандардын баары жогу жаңы ачылган базарлардан 10 000 долларга канча миң долларга ошо местолор сатып алган. Ал ишке киргени кирип кире элек болуп атат. Эми ушундай адамдар акчага күйүп жанын кейитип жанагы интернеттен чыкса эле мен эми мына семей татадан мен ушул жашоочуларына кайрылат элем, убакыттан пайдаланып.
Элдин акыбалын туурасын түшүнүңүздөр да. Ар бир адам жанына күйүп атат. Анан базар чыгарып ийиш оңой. А элдин келечеги эмне болот? Начар жашоосу кандай болот? Биз ачка калдык. Кредитти ким төлөйт? Баары жок, жана оорчулукту ким көтөрөт? Азыр эле ошол мутка көнүп калып жашоосун улантып атты эле. Бул жерде саясатка да, башкага да кызыккан эч ким жок. Бул жерде ар бир адам өзүнүн жеке жашоосун, жеке оокатын сактап калыш керек болот. Бул жерде 5000 ашык киши бар, 6000 ашык киши бар, аны эч ким билбейт. Кечээ жана камчыга таайыч келгенде туура эмес информация кетип калышы мүмкүн 750 адамды. Ал жерде ачык айтканда контейнерден башка столовойдо иштегендер бар. Жанагындай бир шаарчаларда иштегендер бар. Ал жерде регистрация болбой эле бекинип иштеп жүргөн адамдар бар. Күнүмдүк баягында тирилигин өткөрдү. Эми ал жерге эмне десеңер мына жетекчилик тарабын айтып атат. Шарт түзүп беребиз, шарт түзүп беребиз деп. Э шарт түзүп берген менен бир ар киши бар соодагы кичине оборот болуп бир кредиттен үйүнө бир бала чакасына 5-6 мындан тапалдай бир кирлик болбосо ал кыйын экен да. Ошон үчүн элдин негизги үйүнү ошо болуп атат. А жоопко тартылгандар мыйзам чегинде аны жоопун карай берсин, ал өзүнүн органдары бар. Карапайым эл базардагы ишкерлердин негизги маселеси биздин жанагы кыйынчылыктан сууруп чыгып кетиш үчүн эл өзүн өзү алып чыгып кетиш үчүн. Асылбек эми сиздин сурооңузду түшүндүм. Жөндөрө берсек болобу? Убакыт бергиле да мына мэрия деле азыр мына сизге түшүндүрүп айтып берип атат. Баягы биринчи эң биринчи көкүнбүй деп туруп тетиги жапалактап атканбыз, туурабы? Ал жерде акыбал кандай экенин баарыбыз билебиз. Машиналар суббота воскресенье күнү же нар жакка өтө албайт, же бери жакка өтө албайт. Кимбиз? Ошон үчүн кечөөнү ушул маселени чагылдырып, биз дагы кечөө дагы бир совещание өткөрдүк. Ошол бизлерди эмне мындай проблемасы менен калтырып коет деп, биздин маселе, биздин мойнубузда турган задача. Силердин проблемаңарды чеч. Кимби? Ошон үчүн кечөө бардык западдын ар жагындагы айтып атат силерге. Мегаполис. Жакшынакай бир торговый центр турат. Ошол маңдайында 7 гектар жер бар экен деп атат. Ошол жерге ылдый жактагы махалледен тетиги неме Курманжан датка жактан да келген 2 жол 3 жол бар экен. Бул жактан автовокзал жактан объезд менен келет экен. Бул жерден ноокаттан келген жол бар, аравандан түшкөн жол бар. Бүт баягындай жолдордун баары кесилишкенде нормально. Эми ошол жерде айтып атабыз. Жолдордун баарын талапка ылайык кылып туруп ошол жердин баарына мына акча каражат маселеси дагы чечилгенде бүгүн мына мэр сүйлөштү. Ошол акчаларды чечип берели деп айтып атат. Ошол жерде жолдорун оңдоп эң жакшынакай. Ал жерде бүт коммуникациялары бар экен, суулары бар экен, бүт бардыгы бар экен. Ошол жерге силерге мына 2 ай болобу, 1 ай болобу, 3 ай болобу уксаңыз, уксаңыз. Эми 1 жылга чейин бизге срок көп, эч ким андай, андай убак. Жок, азыр сүйлөшөбү да. Биз эле азыр сунуш берели. Сунуш узак мөнөт жүрөт. Азыр уксаңыз, уксаңыз. Бизге убакыт бергиле. Аны 2 ай урабызбы, 3 ай урабызбы, 4 ай урабызбы, ошону курайлы. Бирок ошол жер даяр болгондон кийин силер баарыңар көчүп ал жерди бошотуп беришиңер керек. Силер дагы элдерге убакыт беришиңиздер, өтө силер бүтпөй туруп анан мыякта элдерди мостторду бузуп коюңуздар болуп турам эмес да. Сиз мэр айтып атасыз, бузуш керек, бузуш керек азыр депчи. Сиз бузуп койсоңуз азыр элдердин мисалы үчүн мындай эртеңки акча бере турган кредиттин убактары келип калды экен. Жан баа албай жүргөндөр бар, квартирада жашагандар бар экен. Ошол бир 2 ай 3 ай бересиздерби? Сиздер кечи бүтүрүңүздөр базардан жакчыга. Бир ай болобу, 1.5 ай болобу шартты түзүп беребиз, 2 айдын ичинде шарт түзүп беребиз, анан баарыбыз жакшынакай көчөбүз. Жок, жок, бул жерде анан көчөт, анан ошо ар буран жээгин баарын техника кирет, тазалайт, контейнердин баарын алынат, ошол жерде бүт эме оңдоо иштери жүргүзөт, ар буран баштан баштап аягына границага чейин. Ошон үчүн бул жерде базар оңдоо иштери баштаганда азыркыдан да жаман болот. Эч ким дагы киши жигере албай калат. Ал жака өдөгө кайрылыңыз, биз Ош шаарында жок. Мындай бузулбасы, мен айтып атам да. Көпүрө мыйзамсыз бузулат, ал жерден бүттү, бул жерде дагы соода мындай жок. Дагы айтып атам,
Ошол жерде базардан 2 ай убакыт бергенбиз, 2 айдын ичинде жаңы базарды шарт түзүп беребиз, жаштан алып барып ана ошол жерден көчөбүз. Уксаңар, уксаңар, базар бул жакта жана силер турган жерде базар жок болсо ошол жака барат. Аз үйүмөн кууп чыгып атат мени. Туттурум мен айта алайын. Ошол жерде соода кылат экен. Май деп чыктым. Эки мен продукты сатам. Акарачка, балык, сухой заморозка сатам. Свет өчүп калды. Биздин базардан без кеткен жок. Алып чык кел товарыңа. Мына сатып кетсе жооп бербейм деген жок. Маразикаларым турду. Акарачка балыгы мисалы силер азыр 100 000 алтасыңарбы? Биздин бир коробкабыз 4 000 сом. Аны эч ким төлөбөйт. Мен эки маразикам өлдү. Ичинде кайда малышка өлдү. Азырчы мен азыр жөн эле мына сенден жавап катамдан мен. Ушулар кой базарга чыкпай турайын деп турдум. Светим жок. Дивижага алып келип саям. Болбойт экен. Азыр мен жөн эле ошол жерде жокмун деп 185 000 карыз болдум. Плюс мен былтыркы бүтмөгөн карыздарым бар. Кредитим бар. Мени мына ортунда иштегендерчи түнү менен уктаткан жок, ишенесизби? Азыр биздин элдер ошо жерде 60 адамдын артынан кирип атат. 60 адам кредити бар экен. Ортучан баласы бар, кирип атат. Ортучу бар. Кредит жакта жардам беребиз. Ипотека жакта жардам беребиз. Базар бүткүчү, баары, свет, суу, баары шарт, азыр мунун кандай соода болсо соода кыла бергиле, азыр курган эч ким жок да. Берет, биз анткени жананын баары ошо иш жүрүп атпады. Сендин опасный бир элдин эмесин унутпайбызчы, бир жок дегенде бир жыл. Бир жыл дебесеңиз мына 6 айга. Кой бериңиз 6 айга, бир жыл 6 айга. Бир жыл дегенде биз айтканда жерге барып көчүп барабыз, местоларды алабыз. Бир жылдагы 2 айда аз. Бул жерге эртең сел бир жумада келип калышы мүмкүн, бир күндө келип калышы мүмкүн, бир жумада. Кырсык кайтып келбейт, мен дагы айтып атам. Бул эмнеден болот силерди? Биз базарды көчүрөлү, жаңы базарга чыгарып өзүнчө акча табалы деген ой эмес. Кырсык болду, ушунун аркасынан биз алдыңгы иштерди жүргүзүп сиз ушул нерсени бир көтөрүп көрбөйсүзбү? Жок, кооз жерге көчүрөлү деп атам. Сиз бир көтөрүп көрбөйсүзбү? Ушо биздин шартын түзүп берип ошол жака көчүрөбүз. Шартты түзүп берем. Биз базарды өзгөр көрөсүңөр. Азыр баштаганда өзгөр барып көрүп чыгасыңар. Синчабрдын этегине чейин иштейбиз. Как положено? Жок, мындай болот. Окуучулук мына сезонду 10 ай күткөн сезонду өткөзөбүз. Жок, мына август менен сентябрь болду, анан болду. Бир суроодо элдин суроосу меники эмес. Мен өзүм жалгыз эмем чеченди билген жок. Меники эл айтып атканда мындай мен кереги жок, мен өзүм эмне болсо ошо. Анан эл айтып атат. Ошол 2 айда биз 2 айбы, 3 айбы, 6 айбы берсе биз тазалап бүтөлү деп атат. Туурабы? Товарларды эртеңки сезонду бүтөлү, светтерди берсин. Артыңызда биздин сонун бир жетекчибиз турат. Частныйбы, башкабы, муниципалдыбы билбейм. Элдин баарын тегиз көрсүн дагы жакшына кайгылып светтерибизди берсин. Биз соодабызды кылалы, остаткаларыбызды тазалайлы, ылайларды зорго тазаладык, ошолорду эптеп саталы. Өзүнүн сенасында болсо да. Эми бул жерде туура мына ушунча көпүрөдөн келдик деп атышат, туурабы? Эстелар эки ай эмес сабылды, бала чакабыз бар деп атышат. Буларам кичине болсо да, булардын эмне да ишин карап коюңуздар. Долма апам бир чөтө сатылып койду деп сайып ал. Ал хорошо, эми андайлар толтура бер. 60 адам бар бизде дагы соода кылбайт. Майда, мына школьный сезонду август, сентябрда кошуп берип атабыз. Ошондо Кудай буюрса ага чейин базар бүтөт да, ошо бул сезонду иштеп алды, анан чогуу барабыз. Биз 60 адам жок, мына 60 адам патент иштедик биз. Жана 100 000 патент сиз бербейбиз деп, а биз каттан алабыз патент. Акыркы күндөрү биз 5 патент иштедик да. Айтып эле атчат патент. Мен айтып атам, мына силер арамасыз. Мына силер кылып койгон. Сен кошоңар,
Aramarda mana qancha o'g'ir mana men nomerimni olib, jana so'zmadik biz. 4-5 o'g'ir bu. Men nomerimni olib, gunda festa bo'ladi. Ошол жерде миңги муниципалитет болсо 1.5 миңи частный примерно. Азыр частный бы айырмас жок бизге. Эртең мен сага бергенде бөлбөйсүзбү? Бекер беребиз. Частныйдан келесиң да, аяктан келесиң. Ортолук кетип калса, анан частныйга беребиз деген маанисы. Жок, жок, жок. Баарыбыз тегиз карайбыз. Эми азыр тегиз карайбыз. Окшолор, мындай окшолор мурун базар көчкөндө тегибе мындай шарт эч ким берген эмес, бербейт эч ким. Биз берип атабыз. Мындай бербейт эч ким. Алмаз базарыңызда берекелүү базарда болот.